14.35. Бишкектен биринчилерден болуп Акматбек Келдибеков, Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиевтер келишип, өзүчү болгон элде тынчтандырууга аракет жасашты. Алар менен кошо жүргөн шаардын коменданты Асановту көргөн элде дем пайда болуп жатты. Шаардын үстүндө учкан вертолет жаңжалдын мизин кайтаргандай болуп жатты. Камчыбек Кадыршаевич, алгач бүгүнкү алган сыйлыгыңыз кут болсун. Баарыбыз куттуктайбыз. Анан ушул негизи эле бул сыйлыкты күттүңүз беле, көпчүлүк айтып жатат. Мына ошол Садыр Жапаров досу болгон үчүн дагы берилди деген пикирлерде айтылып атат да. Буга өзүңүз толуктуу киргизе кетсеңиз. Негизинен бүгүнкү наамды сыйлыкты алыш мен үчүн бир жагынан күтүүсүз болду. Экинчи бир жагынан айта турган болсом, бул күтүлгөн эле бир окуя болчу да. Себеби мындан 12 жыл мурда болуп өткөн окуялардын негизинде бул сыйлык берилгенин урматтуу президентибиз дагы айтып өттү, белгилеп өттү. Себеби дегенде ошол маалда жасалган эмгектер, ошол маалда жасалган окуялар ошондогу 100 000 деген адамдардын көө болушу бул окуялардын жөнөн жөн эле унутулуп кетиши мүмкүн эмес болчу. Себеби ошол маалда эки элдин ортосундагы жаңжалды токтотууга болгон аракеттерибиз, ошол жерде көрсөткөн кыймыл аракетибиз, элдин өмүрүн сактап калууга болгон күч аракетибиздин кайсы бир маалда бааланышын мен билгем. Бирок мен ойлогом ушул баалануу негизинен ойлогом бул көзөткөндөн кийин болсо керек деп ойлогом да. Себеби дегенде адамдын эмгеги көзү тирүүсүндө бааланыш өтө кыйын экендигин, айрыкча биздин кыргыз коомунда кыйын экендигин биз баарыбыз билебиз. Ал эми эмне үчүн бул эмгек бааланат деп мен ойлоп жүрдүм эле. Себеби дегенде ал окуяларга бая башында айтып өткөндөй 100 000 деген адамдар күбө болгон. Ал окуяларга, ал кайгылуу окуялар эч качан мамлекеттин тарыхынан өчпөйт. Ошондуктан өзүңүздөр жакшы билгендей, ошол маалда Оштогу борбордук стадиондо 15-20 000 адам ошондо эле 2010 жылы эле Баатыр деген наам беришкен. Бирок ошол маалда мен, Акмат Келдибеков жана Садыр Жапаров үчөөбүз болчук. Үчөөбүзгө Баатыр деген наам беришкен. Андан кийин ошол эле жылы Жалал Абад шаарында ал жерде дагы бир 10-15 000 адамдын катышуусунда ошондой чоң дуба тилектерди кылып наам беришкен. Андан кийин мына өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой Сузак районунун баардык айыл өкмөттөрүндө ушундай чечимдерди чыгарышкан. 2013 жылы Сузак райондук депутаттар, бир 800-900 адам болуш керек, Сузак райондук депутаттар, бардык айыл өкмөттөрүнөн чогулган депутаттар чогулуп туруп атайын чечим кабыл алышкан. Ошол Баатыр намын берүү боюнча жогорку кеңешке жана президентке кайрылуу жасашкан. Ушинтип эл өзүнүн аракетин жасай берди. Эл бардык жерде айта берди, дубасын жасай берди. Бирок мына 12 жыл убакыт өтүп кетти. Бүгүн мына президентибиз ошол эмгекти эскерип, баалап бул сыйлыкты наамды берип отурат. Бул сыйлыкты наамды бербеген күндө деле элибиз уже бул сыйлыкты бизге ушуга чейин эле берип койгон. Бул сыйлыкты алууга маган Алла Таалам буйурган экен, мен алып отурамын. Бирок ошол маалда ушул окуяларга мына Садыр Жапаров, Акмат Келдибеков, Алтынбек Сулайманов, Жылдыз Жолдошова жана ушуга окшогон көптөгөн биздин атуулдарыбыз, уул кыздарыбыз катышып, эки элдин ортосунда согушка бөгөт коюп, токтотууга аракет кылышкан. Ушулардын эмгегинин негизинде анан бирок кээ бири менен ошол өзүмүн жасаган жеке кыймыл аракетим бул Созак Сампа окуясы болсо керек. Жалал Абаддагы чоң окуялар болуш керек. Ипподромдогу чоң окуялар болуш керек. Ошолордун баардыгын териштери билиштирип келип туруп, анан президентибиз ушул мага ыйгарды окшойт. Бирок ушул наамды Акмат Келдибеков берсе да болмок. Бул наамды Садыр Жапаровдун өзүнө да берсе болмок. Себеби бул атуулдарыбыз ошол маалда чыныгы эрдикти көрсөтүп жүрүшкөн. Ошол маалда Кыргызстанга өтө башына оор күн түшкөн маалда Кыргызстаныбыздын баарыбыз бириккенбиз. Түндүк түштүк дебей,
оппозиция, позиция дебей, ар түрдүү саясатчылар, партиялар арасынан дебестен баардыгыбыз биригип туруп, Кыргызстаныбыздын бөлүнбөй, жарылбастан ошол улутчул сепаратисттерге Кыргызстаныбызды талатпай, тунутпостон сактап калганбыз. Сактап калганбыз, демек ушундай оор учурларда биз кыргыздар биригип кетүүнү билебиз. Жана бул биздин Кыргызстаныбыздын кыргыздардын эң негизги сапаты, эң негизги адамдык мекенчилдик сапаты деп билемин. Жана ошондуктан Кыргызстаныбыз мына миңдеген жылдан бери сакталып келатат. Миңдеген жылдан бери эбегейсиз чоң-чоң мамлекеттердин арасында экономикалык, саясий ушундай чоң үйлүштүү мамлекеттердин арасында Кыргызстаныбыз өз ордун жоготпой келе жатат. Жана мындан ары да ушундай болот деп эсептеймин. Себеби бүгүнкү өсүп келе жаткан жаштар ошол кылынган эмгектерден, ошол кылынган иш аракеттерден үлгү алышат. Алар кайсыл бир убактарда ушул баардыгын окушат, билишет, ушул окуяларды таанышат. Анан кийин ушундай окуялар болбошуна же ошол окуялардын болтурбашына аракет кылышат деген чоң үмүттөмүн. Туура коом деген ушундай ар түрдүү ойлор бар, ар түрдүү пикирлер бар. Кээ бирлер ушу айтат, дос үчүн эле президент досу ошон үчүн берип койду деп. Мен антип ойлобоймун, мен антип эсептебеймин. Себеби дегенде ал 2010 жылы мындан 12 жыл мурда биз ошол кимибиз президент болсо ошонубуз беребиз деген ой болгон эмес. Бизде бир гана ой болгон: мамлекетибиздин бүтүндүгүн, мамлекетибиздин сактап калуу, мамлекетибиздин ичиндеги эл журтубуздун тынчтыгын сактоо гана максат болгон. Жана ошол максатка биз кайсыл бир деңгээлде ошол маалда жеткенбиз. Ал эми бүгүнкү күндө коомубузда айтылган ар түрдүү пикир сөздөргө айтаар элем, ошол мына мен дагы анча мынчасын угуп жүрөм. Мына бүгүн деле анча мынчасын уктум. Жаш эле балдар, 19-20 жаштагы, ушу 20 тегерегиндеги балдар эле ушундай терс пикирлерин айтып атышат да. Эми ал балдар ошол маалда, ошол окуялар болгон маалда такыр эле өтө кичинекей бөбөктөр болушкан. Алар ал окуялардын маанисин, ал окуялардын мамлекетке тийгизген таасирин, ал окуялардын жүрүшүн жана башталыш бүтүшүн эч качан ал маалда билүүгө мүмкүнчүлүгү болгон эмес. Себеби алар жаш балдар, 5-6 жаштагы, 10 жаштагы, бир ашып кетсе бир 12-13 жаштагы ушундай секелек жаш балдар болгон. Ошолор ушундай бир баа бергенде, бүгүнкү күндө баа берип аткандары бул ошол балдардын өзүнүн тартипсиздиги, тарбиясынын жоктугу, маданиятынын кыргыз элине, кыргыз журттугуна деген сүйүүсүнүн жоктугун билдирет да. Бирок ал адамдар өтө аз, аз эле адамдар. Көпчүлүк коомубуз, көпчүлүк элибиз, журтубуз жана мен башында айтып өткөндөй мындай чоң тарыхый окуяларды эч качан эстен чыгарбайт. Ошол тарыхый окуялардагы тарыхый адамдарды дагы эч качан эстен чыгарбайт. Мен ойлоймун, буюрса ошол эле башында айтып өткөн биздин катарыбызда жүргөн ошол Садыр Жапаров, Акмат Келдибеков, Курсан Асанов, Алтынбек Сулайманов, Жылдыз Жолдошова жана башка көптөгөн биздин атуулдарыбызды эл эстен чыгарбайт деген ойдомун. Сыйлык тапшыруу аземинде президент Садыр Жапаров өз сөзүндө баса белгилеп өттү. Мына ошол Камчыбек Ташиев бир гана ал окуяларда эмес, учурда дагы мына ушул өлкөбүздүн коопсуздугун сактоодо аябай бир чоң эмгек жаратып жатат деп айтты да өз сөзүндө баса белгилеп. Учурда улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан кандай иштер аткарылып атат, ушулар тууралуу да кыскача айтып. Эми мен ойлоймун, бул сыйлыкка бүгүнкү улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин аткарылып аткан жумуштарын түздөн түз тиешеси болбосо дагы кайсы бир деңгээлде кыйыр тиешеси болот. Себеби эгерде мен азыр ушул кызматты туура эмес аткаргандыгымда, эгерде ушул кызматка келип мына 2 жылдан бери иштеп турамын, ушул кызматка келип мамлекетке каршы, мамлекеттин түзүлүшүнө же мамлекеттин өсүп өнүгүшүнө каршы бут тосуу аракеттерим болгондо бул сыйлыкты мен ала алмак эмесмин. Себеби бүгүнкү күндө биздин улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлери өздөрүнүн жумуштарын так аткаруу менен мамлекетибиздин бүтүндүгүн, коопсуздугун сактоого бүт күч аракеттерин жумшап келе жатат. Жана ошондой болот. Мамлекетибизде тынчтыкпы? Демек биз көрүнбөгөн фронттун жоокерлери,
özünün cumuşun takat karabatadı. Mamlekette beypildik mi? Demek oşol atayın kızmattığın adamları cir cirlerde özünün cumuşların eçkemgi bilgiz besten, caryalavastan, kıynalsa dağın, kıstalsa dağın, aç kalsa, keç kalsa dağın, birok özlerinin profesyonel doğuluğun negizinde atkarıp jatışat. Oşonda mamleketimizde Kuday buyursa tınçtık, hazır, bey bildik, hüküm sürüldü. Anan sırtkarı mamleketimizin koopsuzluğun saktuğu bir şöyle içki bey bildik minelili çektirip kalıbastan özünüzdür jakşı bilgende çekere meselemiz. Bugün günde öte kurşu avalda kalıp atat. Bugün günde ekonomikalık ahvalımız, koğumuzdun bugün gündögü korrupsiyalık elementlerdin jaralış ahvalı dağın oñoy oltoñ jumuş emes. Ulutuk koopsuzluk mamlekettik komitetinin kızmatkerleri künü tünü debesten mamleketimizdin kaysıl jerinde, kaysıl oşol mamleketke ak köngüldük kılbagan мамлекетке ушул туура эмес мамиле кылган чиновниктер боюнча күрөшүп келе жатышат. Мына азыркы убакта дагы, мына азыр интервью менен берип аткан маалда дагы биздин кызматкерлер жер жерлерде бир нече атайын операцияларды, атайын иш-чараларды өткөзүп атышат. Ошондуктан биздин жумушубуз эч качан токтобойт, бир да минута мамлекетибиз үчүн аракетибиз кылып жатабыз. Мына өзүңүздөр жакшы билесиздер, бир эле чекесин айтсам, коррупцияга күрөшүү боюнча. Өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой, коомубуз жакшы билет муну. 2 жыл мурда кандай эле? 2 жыл мурда мамлекетибиздеги коррупциялык элементтердин аракеттери кандай болчу? Бүгүнкү күндө кандай болуп калды? Эч ким ачыктан ачык бирөөгө бир взятка бере албайды. Эч ким ачыктан ачык бирөөдөн взятка талап кылып, же жумуш орнотууда, же мамлекеттик сатып алууларда, же мамлекеттик чоң-чоң жумуштарда, же инвесторлор менен иштеген маалдарда жанагы мамлекетке взятка алып, взятка бере албайды. Бул маселени биз токтоттук. Эми ички чиновниктердин өзүнүн иш аракеттериндеги көрүлгөн иш аракетиндеги мамлекетке болгон зыяндуулугун же пайдалуулугун аныкташыбыз керек. Себеби көптөгөн чиновниктерге мамлекет тарабынан, бюджет тарабынан көптөгөн акчалар бөлүнөт. Ошо бөлүнгөн акчалар натыйжалуу иштеп атабы, пайдасын берип атабы, мамлекетибизге же зыянын берип атабы, ушуну аныктап, эгерде ошол эффективдүү пайдаланбаса, алынган финансыларды түздөн-түз өзүнүн багыты аркылуу колдонбой, башка жака колдонуп же болбосо өз жеке кызыкчылыгына колдоно турган болсо, ошондой чиновниктерди биз жоопко тартышыбыз керек. Бүгүнкү күндө эч ким эч кимге мындай орусча айтканда крыша боло албайт. Ким болбосун, кайсыл мамлекет кызматта болбосун, кандай даражада болбосун, кылынган эмгегине, жасаган эмгегине же ээлеп турган кызмат ордуна карабастан кайсыл чиновникти болсо дагы биз эгерде мыйзамды бузса жоопко тартууга милдеттүүбүз. Жана ошол милдетибизди так аткарганга аракет кылып атабыз. Буюрса так аткарылат. Анан сырткары мына чек ара маселелери боюнча өзүңүздөр жакшы билесиздер. Президентибиз дагы бир нече жолу өзүнүн айткан сөздөрүндө белгилеп өтүп атат. Чек ара маселеси мындан 2 жыл мурда кандай эле? Биздин чек арачыларыбыздын акыбалы кандай эле? Бүгүнкү күндө Кудайга шүгүр. Бүгүнкү күндө чек арачыларыбыз бардык керектүү жабдуулар менен, керектүү ок дарылар менен, мамлекетти коргоого керектүү шаймандар менен толук бойдон камсыз болгон. Жана ошолордун негизинде мамлекеттин чек арасын эч кимге буздурбастан так карап атышат. Жана биз ошого шарт түзүп берип атабыз, талапты коюп атабыз, койгон талаптарыбыз так аткарылып атат. Ал эми мамлекеттердин арасындагы чек ара маселесин чечүү, делимитация, демаркация маселелерин жүргүзүү бул дагы иш токтогон жок. Бул иш дагы кызуу жүрүп атат. Буюрса жакынкы убактарда коомчулугубуз сезет, билет ошол багытта кандай жумуштар аткарылып атканын. Биздин ар бир аткарган жумушубуз, ар бир кылган ишибиз мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн гана болот. Башка кызыкчылык жок. Мамлекетибиздин башчысы урматтуу Садыр Нуркожоевичтин жеке менин
Hiç kanda bizge baylıktın bir gün kendi kereki yok. Birlikte Allah Teala bana kolayca şükür verdi. Elin yerde bakkala, elin yerde kamsız kılgıla, elin yerde şol aldığa süre gülü ödeb. O şol elimiz bergen birlikte kayra ilgiştiye tüge biz millet tüyümüz. Cenab-ı Hoş olucu muşlarda atkar batağız. Yemi aldıdağı en negizgi oy maksatlar şol buyursa memleketimizde buna 2 yılda çoğun çoğun özgörülür boldu. Bundan aradağı çoğun köptegön özgörülürgü biz jakşı özgörülürgü duşar bulavuz. Özgörülürgü jakşı bölgülü bulguğundu ben bir ekele parametrelerini aytıp keteyin. Bayağı yıldağı bizden içki dün produksiyonu ösüşü 8.13% özgöndüğü. EAS ülkelerindeki en birinci orunda alğandığımız, jana bunun bardığın dünyalık bank tasdıktağandığı bu köp nerseden kabar beredi. Oşlordun negizinde mana bizden memleketimizde yaşagan mugalimlerimizden, sosyaldık kızmatkerlerimizden, vıraştarımızdan, jana municipaldık kızmatkerlerimizden, memleketlik kızmatkerlerimizden bardığın aylık akları 50%'den 200% geçeyin kütörüldü. Jakın karada hukuk korgoo organdarının, küç strukturalarının aylık hakların kütörüldü dep turabız. Anan sırtkarı mamleketimizde bugün kündü köptügün buna sosyaldık obyektilerin kuruluşu, elge kerektüü maselelerin çeçilişi tüzdön tüz jürüp jatat. Köptügün jol doğru uzun dolu otat. Uşlardın bardığının jürüşü, uşlarga tınçtık, kamsız kılıp beruu jana tınç ahıbalda bolup koomdu karmap turuu mына биздин милдетибиз. Ошондуктан буйурса бюджетибиз деле мына биз келгенде 100 180 миллиарддын тегерегинде 170-180 миллиард тегерегинде болчу. Мына кийинки эле жылы 300 миллиардка чыкты. Мына быйылкы жылы 400 миллиарддан ашабыз деп атабыз. Эмдиги жылы 500-600 миллиардка чыгабыз. Президентибиздин биздин алдыбызга койгон талаптар негизинде жакынкы 3-4 жылдын ичинде биздин бюджетибиз триллионго чыгыш керек. Триллионго чыгыш керек. Бул деген мындан 2 жылкы мурдагы бюджеттен 5 эсе көп дегенди билдирет. Жана ушундай чоң жетишкендиктерге, финансылык жетишкендиктерге жетип жумуштар жүрүп кеткенден кийин аны эч ким токтото албайт. Ошондуктан коомубузда азыр тынчтык керек, стабилдүүлүк керек. Ар түрдүү ушул бизди сындап чыккандар болуп атат. Биз аган макулбуз. Бизди сындасын, бизди ошол туура эмес иш кылып атсак, ошолорду оңдоп койгонго бизге жардам берсин. Биз менен ушул кызматташсын. Бирок коомго бүлүк салбасын. Коомго бүлүк салып, мамлекетибизге кайсыл бир деңгээлде мурдагы окуяларды кайталайбыз. Же мамлекетте бир мындай төңкөрүш жасайбыз, революция кылабыз деген адамдар болбосун деген тилектебиз. Эгерде ушундай тилектерибизди орундатпай эле, дагын деле каршы чыгып, дагын деле бийлик жетпей калгандар ушул ушундай жаман иштерге барабыз дей турган болсо, биз аларга карата мыйзам чегинде толук чараларды көрөбүз. Бирок ушул оппозиция болсо деле, жанагы бизге каршы сүйлөгөн адамдар болсо деле, же ушу бизге ушундай бир жаман ой пикирин билдирген адамдар болсо деле, ошолорго деле ушу бир чара көргүн келбейт да. Себеби алар биздин адамдар, биздин мамлекеттин жарандары, биздин ошол эле кечээ эле бирге жүргөн адамдарыбыз, чогуу жүрүп, чогуу аракет кылып жүргөн адамдарыбыз. Бүгүнкү оппозициянын көпчүлүгү менен мен көптөгөн жылдар бирге жүрдүк. Көптөгөн жылдар бирге аракетте болдук. Ана ошолорго бир чара колдонуп, алардын мыйзам бузуусуларына бир чара колдонуп колдонгубуз келбейт. Келбейт. Бирок айласыздан эгер алар чектен аша турган болсо, чектен аша турган болсо, эч кандай бир алардын партиялуулугуна кылган эмгегине же болбосо ошол жасаган мурда кийин жасаган ээлеген кызматына карабастан биз чара көрөбүз. Чара көрөбүз, себеби дегенде мамлекеттүүлүктүн негизги булагы бул бейпилдикте. Бейпилдик болсо, тынчтык болсо,
мамлекетибиз өсүп өнөт. Мамлекетибизде стабилдүүлүк болсо, экономикабыз өнүгөт. Сырттан инвесторлор келет. Ал инвесторлор биздин мамлекетибизде ишкана, завод, фабрикаларды курат. Ошолорду биздин адамдарыбыз, биздин ошол жарандарыбыз иштейт, айлык акысын алат, бала чакасын багат, турмуш ушинтип бейпилдикте уланыш керек. Мамлекеттин турмушу бир үй бүлөнүн турмушундай эле. Ызычу болбой, тынч болсо, турмуш жакшылап уланыш керек. Ошол турмушубузду уланыш үчүн биз тынч бейпилдикте уланыш үчүн биз жоопкербиз. Биз жоопкербиз, ошондуктан биздин бүгүнкү күндө дагы ушул улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин бейпилдикти камсыз кылуу боюнча дагы мүмкүнчүлүгү кеңейди. Өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой, бүгүн биз ушуга чейин улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети каралбай калган. Элдин баары билет, коомубуздун баары билет, жер жерлерде ар түрдүү бирөөлөрдүн үйлөрүндө, же бир зданиялардын чекелеринде, бурчтарында, же бир башка бир библиотекаларда ушундай жерлерде кызмат кылып калышкан. Бир дагын улуттук коопсуздук мамлекетине бир имарат курулган эмес. Ушу былтыртан бери мен ушул жумушту өзүбүздүн колго алып, бүгүнкү күндө 50'ге жакын улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматтын имараттары курулду. 150'ге жакын жаңы техника автомобилдер алынды. Атайын техника автомобилдер 100'ден ашык алынды. Андан сырткары көптөгөн жабдуулар керектүү жаңы технологиядагы бүгүнкү күндөгү жабдуулар алынып келинип уже жумушка кирди. Мына ошол мамлекеттик бир ишкананы ачсаң дагы эмне үчүн ушул мамлекеттик ишкананы ача бересиңер деп жаман көргөндөр да бар. Мен муну айтып кетер элем, булардын бардыгы мамлекетке калат. Булардын бардыгы элибизге, журтубузга кийинки 100 жыл кызмат кылат. Күндүр түндүр мамлекеттин кызматында жүрөбүз. Күндүр түндүр жүрүүгө милдеттүүбүз. Жана мындан ары дагы ушундай болот. Биз иштеп турган маалда мамлекетте коопсуз болуш керек. Ошол эле бүгүнкү ызылдап аткан оппозицияларыбыз, ошол биздин бизге терт оюн билдирип аткан адамдар, алардын да коопсуздугун карайбыз. Алардын да үй бүлөсүнө тынчтык болсо экен деп аракетибизди кылабыз. Бирок кээ бир ушундай бир топтор бар, алар ошол ар түрдүү адамдардын чет жактан келген, айрыкча мамлекеттин сыртынан келген, мамлекеттин сырт жагынан келген таасирлерге берилишип, эмне таасир? Ал акча таасири болушу мүмкүн, саясий таасири болушу мүмкүн, колдоо болушу мүмкүн. Ошолорго берилишип, мамлекеттин ичине бүлүк салганга аракет кылып атышат. Бирок биз буга жол бербейбиз. Президентибиздин бүгүнкү күндөгү биздин алдыбызга койгон негизги тапшырмасы да ушундай. Буюрса биз тапшырмаларды так жана элге пайдалуу кылып аткарабыз деген үмүттөбүз. Урматтуу эл журт, урматтуу кыргызстандыктар, мен мына бүгүн ушул Кыргыз Республикасынын кыргыз элинин баатыры деген жогорку наамды алып отуруп сиздердин алдыңыздарда милдеттүүмүн деп сеземин, билемин. Себеби бул сыйлык, бул наам, бул элимдин наамы, элимдин сыймыгы. Мен ойлоймун, бул сыйлык үчүн бул сыйлык бизди, мени жеке өзүмдү дагы чоң-чоң жоопкерчиликке түртөт. Жана мындан дагы бир нече эсе көбүрөөк энергия жумшап, көбүрөөк акыл эс жумшап, көбүрөөк кыймыл аракет жумшап мамлекетибизге кызмат кылууга бизди багыттайт. Ошондуктан мен өзүмүн ыраазычылыгын билдиремин. Ошол маалдагы апаат маалындагы менин жанымда жүргөн көптөгөн биздин соратниктерибиз, жардам берген адамдарыбыз, бүткүл эле эл журтубуз мени түшүнүшүп, мени колдошуп ошол маалда ошо тынчтыкты сактоого аракет кылган ар бир адам үчүн мен ыраазычылыгымды билдиремин. Рахматымды айтамын.